Никенин шарттары жана анын рукуну, негиздери. ينعقد النكاح بإيجاب من أحد العاقدين وقبول من الآخر. Нике эки тараптын бирөөсүнүн сунуштоосу менен экинчи тараптын кабыл алуусу менен байланат дейт. Демек бул жерде аялбы кызбы айырмасы жок, аялбы же эркек айырмасы жок. Сунуштаганда экинчиси кабыл кылса нике байлана берет экен күбөлөрдүн көзүнчө. Мисалы биринчи адатта бизде молдолор кыздан сурайт, өзүңдү мисалы паланча паланчанын никесине бердиңби десе бердим дейт. Бул кабыл алуу сунуштоо болот. Баладан кабыл алдыңбы десе кабыл алдым дейт, жооп болот. Хуа заужу ау валиюху ау вакила. Вала фарка бейна أن يكون الموجب هو زوجة أو وليه أو وكيله. Анын айырмасы жок. Сунуштаган адам күйөө болобу же вали болобу же өкүлү болобу айырмасы жок. Вал кабилу хуа заужата ау валияха ау вакилаха. Анын кабыл кылган адам өкүлү болобу же вали болобу айырмасы жок. Ин канат мукаллафатан ау билакс. Мукаллафа болсо же мукаллафа болбосо. Бул сөздүн мааниси мындай болуп атат. Никеде кээде адам өзү болбой калышы мүмкүн. Мисалы бирөө бир кыз турмушка чыгып атат, күйөөсү бул жакта жок. Мисалы Кореяда деп коелу. Анан ошол күйөөсүнүн атынан башка бирөө келип кызга нике кыйып атат. Ошондо күйөөсүнүн атынан өкүл болуп туруп нике кыйса шариятта байланат. Мен паланча паланчанын атынан анын никесине паланча кызды кабыл алдым дейт да. Кыз болсо паланча паланчага ушунун өкүлүнүн атынан мен бердим дейт мисалычы. Анан ушул туурараак. Алла разы болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар. Ла никаха илля бил валийе. Валийсиз нике эмес деген хадис бар. Ушуга таянып кээ бирки мазхабтар кызды атасы узатпаса же бир тууганы узатпаса никеси байланбайт дешет да. Бирок ушул хадис, бул хадис хабар ахад деп коет. Андан күчтүү болгон Кур'ан-ы Каримге карама каршы келет. Кур'ан-ы Каримде хатта танкиха заужан гойру. Андан башка күйөөгө тиймейинче деп кыздын өзүн айтат. Демек, турмушка кыз өзү чыгат экен. Никени кыз өзү байлайт экен. Ошондуктан Ханафи мазхабында вали шарт эмес никенин дурус болуусуна. Кыз өзү эле макул болуп койсо нике байлана берет. Бирок валийдин болгону албетте жакшы. Бирок вали болбой калса нике жок деген сөз жок. Ушул хадис карама каршы чыгып калгандыгы үчүн, Куранга каршы чыгып калгандыгы үчүн биз Куранга амал кылабыз бул жерде. Анткени Куран бул кат'ий, бул жерде кескин түрдө далил болот. Нике кыйса валийсиз болот деген сөз. Демек, никенин рукундары эмне экен? Ижаб вал кабул экен. Сунуштоо жана кабыл кылуу. Эми сунуштап туруп кабыл кылганда анан шарттары күбөлөр. Кээ бирде нике кыйган адам өзү деле күбө болуп кала берет да. Мисалы, молдо отурат, анын жанында бирөө бар, бир эркек адам, анан жана кыз менен бала. Ошондо молдо өзү хам ал жерде күбө болот, хам нике кыйган адам болот, бирок ушул кабыл боло берет. Анткени шарттар табылды. Эки күбө болсо, ошол шарт. Юштарату ли акди никахи, анан нике кыюунун шарттары иттихаду маджлисил ижаб вал кабул иза кана ал-акидани хадирейни. Эгер кыз менен бала келген болсо, бир жерде кыйылыш керек. Анан жанагы сөз уланыш керек. Маджлис дегенде башка темага өтүп кетпеш керек да. Молдо сурап атат. Паланчанын никесине өзүңдү бердиңби десе унчукпай отурат да кызчы. Кээ биздин региондордо ушундай адат бар. Жеңеси жанында отуруп чымчып турат. Макул дебей турду. Бир жарым сааттай андан көп отура берет алар. Ошол туура эмес. Анткени ортодо маджлис үзүлүп калат да. Маджлис качан үзүлөт? Башка сөзгө, башка темага өтүп кетсе, кайрадан башташ керек болот жана нерсеничи. Ошон үчүн ушул жерге келдим, ага чейин жакшынакай эле сүйлөп жүрөсүң, бул жерде ооба деп эле айтыш керек болот да, бердим деп эле өзүнчү. Демек, маджлис бир болуш керек экен, отурган жер. Же сүйлөгөн тема бир болуш керек. وإن طال من غير اشتغال بما يدل على الإعراض وسماع. Анан узак болуп келсе дагы баш тартууну билдирбеген нерсе болсо бузулбайт дейт.
Мисалы, сунуштады, никесине өттүңбү деп, никесин кабыл кылдыңбы деп. Мен жерде артурда айтылат, кандай көбүнчө кайсынысы айтылат билбейт экен. Анан кыз унчукпай отурат. Бирок отказ кылганды билдирген эч нерсе кылган жок да, башка темага өтүп кеткен жок. Ошондо мажлис бир деп эсептеле берет экен. Жанагы сунуштоо күчүнө деп эсептеле берет экен. Эми дагы шарт самау кулли минхума каламан ахар. Ар бирөө бири-биринин сөзүн угуш керек дейт. Ва ин лам яфхама ма'наху, маанилерин түшүнбөсө дагы, мисалы туттуңбу десе, нени туттуң билбесе дагы, эми ал билип атат да, тема нике жөнүндө атканчы. Маанисин билбесе дагы ошол үйүндө сөздү угуш керек экен. Кыз баланын сөзүн угуш керек, бала кыздын сөзүн угуш керек. Анан эки күбө угуш керек. Аннаху мақсудун бихи ақду никах. Нике мақсат кылып жатканын билсе болду. Кайсы сөз менен болсо ал аны түшүнбөсө дагы, анан жанагы күбөлөр дагы угуш керек да. Бир жолу мындай суроо келди, бирөө нике кыйганы барыптыр, отурушат, кыз отурат, бала отурат, күбөлөр отурат, мына силер үйлөндүңөр да болуптур, барыңар макулсуңар деп дуа кылып кутбасын окуп кетип калыптыр. Кыз кабыл кылдым деп айткан эмес, бала дагы мисалы кабыл кылдым деп айткан эмес да. Аны эки күбө да унуткан эмес. Ушул нике байланган жок. Кайра кайталатып, кайра 3 жолдон угузуп, жанагы күбөлөрдү угузуш керек болчу. Көрүш шарт эмес, билиш шарт ким экендигин. Кээ бирде ушундай никелер болот, пар эменин эмне деп коет эле, хижапты, жанагы көшөгөнүн аркасында отурган болуп калат, мисалычы. Анан паланча кызыңыз паланча ушул деп айтыш керек ананчы. Ушул паланча кыз паланчаны өзүңдүн никеңе алдыңбы десе, жанагы аркадагы көшөгөнүн аркасындагы ким экенин билиш керек. Күбөлөр дагы, бала дагы. Кээде машинада болуп калат, үнүн дагы укпайт, ким экенин дагы билбейт. Мисалы, ошондой дагы кыйылган никелер бар экен да. Машинадан чыкпай эле. Мында дагы могу шарт жок болуп атат. Эми кээ бирде кыздын сүннөт аты башка болуп калышы мүмкүн, же паспорттогу аты башка, адамдар чакырган аты башка болуп калышы мүмкүн. Же такыр эле айтып аткан адам, атасы деп айтып аткан адам, анын атасы болбой калышы мүмкүн. Бакма кыз болуп калышы мүмкүн. Шариятта арам, бирок эми багылып калса мисалы. Ушул учурдачы десе, мында деле ошол ат менен ким максат кылынат, ошону билсе болду. Айрыкча ушул деген сөз менен баардык маселе чечилет да. Мисалы, ушул кызга, эми ушул балага өзүңдү никесине бердиңби дегенде, ушул деген сөз уже жетиштүү болот. Анткени сөздөн дагы күчтүүрөөк ишарат. Демек, угуш керек экен сөздөрдү. Анан так даана түшүнүктүү тамгалар менен айтыш керек. Ва адаму мухалафатил кабул лил ижаб. Анан кабыл кылуу сунуштоого карама-каршы болбош керек. Мисалы, сунуштап атат, Жармакан Балтабайдын никесине макулсуңбу деме, туттуңбу десе, туттум десе бирдей болот. Бирок Жармакан Балтабайдын никесине макулсуңбу десе, тиги Тишебайга макулдум десе, бул жерде эме жок да. Бирдей болуп калбайт, сунуштоо менен кабыл кылуу. Ушул шарттар болду. Ла ясиху акду никах илля би худури шахидейни хуррейни ау хуррин ва хурратайни. Нике дурус болбойт, байланбайт, күбө болмоюнча. Ошол күбө хур болуш керек экен, эркин адам болуш керек экен. Эми азыр алхамдулилля кулдар жок. Эки эркин эркек же бир эркек эки аялдын күбөсү болуш керек экен, күбөлүгү. Алар акилейни балигейни, муслимейни, мусулман, балагатка жеткен, акыл эси соо адамдар болуш керек. Дегенде биздин тойлордо кээде мас болуп келип отуруп калышат жанагы жерде. Не болуп атканын билбейт, о деп коет, нике кыйдыңарбы кече, мен кичине эсимде деп коет мисалы. Ушул дагы жакшы эмес. Акыл эси жайында уккан сөзүн түшүнгөн адам болуш керек. Анан азыр ушул нерселерди катып туруп, мисалы, тойлордо негизи эме, особенно тойлордо же ушул эки жубай, анан күбөлөрү ичпей туруш керек да. Никеси байланбай калышы мүмкүн, акыл эси жок болсо байлан айтканда. Анан
Егер кыз мусулман болсо, күбөлөрдүн мусулман болушу шарт. Линикахин муслимин муслиматан. Самиайни каулал акидейн маан. Анан эки адам чогуу бир убакытта угуш керек жанагы нике кыйып аткан адамдардын сөздөрүн. Мисалы биринчи бирөө угуп, кийин эшиктен кечип келсе, бирөөсү чыгып кетсе, кайра сөз айтса, ал эки бөлөк угуп калса нике байламайт экен. Экөө чогуу отуруш керек, айтылган сөздү чогуу бир учурда угуш керек экен күбөлөр. Кээде нике кыйып атканда молдодон башка толтура жеңелер кирип алат, мисалы никегечи. Анан эркектер кирбейт да. Анан маселе бул жерде адаля маселеси бар. Имам Аш-Шафииде эгер күбө адилеттүү болбосо нике байламайт, субханалла. Ошон үчүн Шафии мазхабы көп эле ушул ахвал шахсия маселесинде Ханафи мазхабын карманат да. Анткени Ханафи мазхабында бардык эле мусулмандар адилеттүү деп эсептейбиз. Эми адаля деген эмне исламда? Адилеттүүлүк деген эмне десе, адамдын шариатка каршы келген шахватынын каалоолорунан адамдын акыл эси дини үстөмдүү болсо ошол адилеттүү. Шахватын тыйган адам акыл эси менен, дини менен. Бул жерде эми нике кыйганда эркектер жанагы эки күбө болгону жакшы. Болбосо бир күбө, анан эки аял болот. Фахимейни. Анан ушул нике кыйганда көбүнчө талак маселесин айтат дагы, жанагы адамдар талакты көбүрөөк угуп алыш керек. Кандай болсо талак, кантип талак айтпаш керек экендигинчи. Анан алар фахимейни аннаху акду никахин. Эки күбө түшүнүп туруш керек. Бул нике жөнүндө болуп атат, нике кыйылып атат бул жерде депчи. Мисалы мечитте эки рекат намаз окуп атсаңыз, бирөө бүткөндөн кийин чакырып алып кел, бул жерде нике бар эле деп кыйып атса, түшүнбөй отурсаңыз болбойт экен да. Була дем салып деп мисалы отура бербейт экенсиз. Нике кыйылды деп билишиңиз керек экен күбө болсоңуз. Ида завважал абу бинтахул балигата ал-aqilata bi amriha wa ridaha wa kanat hadiratan bi nafsiha fi majlis al-aqd. Эгер ата кызын турмушка берип жатса, кызы балагатка жеткен, акыл эси толук. Анан ошол маджлисте отурат никеде. Сахха никаху би махдари шахидин вахидин раджулин ау имратейн. Ошондо молдодон башка атасы отурат ал жерде. Анан кызы бар. Ушул нике дурус болду дейт. Анткени молдо өзү күбө болот, атасы өзү күбө болот. Экинчи күбө. Же эки башка аял болсун. Ва кадалика ида амара ал-абу гайраху ан юзаввижаху ибнат бинтаху ас-сагирата. فزوجها بمحضر رجل أو امرأة والأب حاضر بالمجلس صح نكاح. Атасы өзү отурган кезде кичинекей кызын үйлөөдө башка бирөөгө тапшырса, ал үйлөп жатса, турмушка берип жатса, жанагы жерде ошол өкүлүнөн башка дагы бир эркек болсо нике байланат дейт. Ушул сүрөттөр бул минимум деген сүрөттөр да. Мындан көп болсо боло берет, кайра жакшы. Бирок жок дегенде эң азы ушул эки күбө болуш керек экен, дурус болуш үчүн. Анан алар акыл эстүү, жана мусулман адамга, мусулман аялга, мусулман күбө болуш керек дедик. Балагатка жеткен дедик. Ошондо тоо таштар күбө боло албайт. Кээбиркилер мына бизге тоо таш күбө, ай күбө дешет, мисалычы, никеде. Бул күбөлүк өтпөйт. Анткени күбөлүктүн максаты бул жария да. لا ينعقد النكاح بالكتابة إذا كان العاقدان حاضرين. Эгер эки жубай ошол жерде бар болгон болсо, нике кыйылган жерде, анда жазма түрүндө айтылса жарабайт дейт. Мисалы ЗАГСка баргандан кийин сурабай эле жазып турат, паланча мен турмушка өзүмдү бердим, мисалы никесине мен кабыл алдым деп турат, ошого кол коюп койду, унчукпай эле. Нике байламайт экен. Жанагы жазылган нерсени айтыш керек, мисалычы, үн чыгарып. ينعقد بكتابة الغائب لمن يريد أن يتزوجها بشرط أن تقرأ أو تقرأ الكتابة على الشاهدين وتسمعهما عبارته أو تقول لهما. Эми өзү бала гайып, жок бул жерде. Ошонун жазган каты аркылуу нике байланат дейт. Ушул бир аз мындай маселе да, тонкий, назик маселелер. Илгери сапар алыс болгондагы үйүнөн чыгарганда кызды никеси менен чыгарыш керек да, негизи нике кыйып чыгарыш керек. Анан ошондо өзү бара албаса бирөөнү жөнөткөн. Ал киши катын алып барганда мен паланча сени никеме алдым дейт. Ошону дейт бул жерде.
Ал аял өзі угузсун башка эки күбөгө же окуу берсин күбөлөрдүн астында. Окугандан кийин мен ушуну кабыл кылдым деп айтсын дейт да. Ошондо байланып атат. Дегенде азыр онлайн нике маселеси чыгат да. Онлайн нике дуруспу дурус эмеспи дегенчи. Онлайн SMS аркылуу болушу мүмкүн, анан видео звонок аркылуу болушу мүмкүн. SMS ар ким жазып коюшу мүмкүн эми. Ал анчалык ишеничтүү эмес. Видео звонок болсо, ал жерде эркек башка жакта, анан кыз, анан күбөлөр бир жерде болушу мүмкүн. Ушулардын баарында негизи шариятта уруксат. Бирок биз азыр жалпы элге негизиле фатвага уруксат деп айта албайбыз. Эгер уруксат деп айтсак, анда көп эле адамдар, жаштар, айрыкча чет өлкөдө жүргөндөр бири-бирине нике кыйып алат. Бул дурус эмес нерсе. Бирок молдо жок жерде, Кореяда жашаса мисалы, өзү кээде бала менен кыз деле ошол жакта да. Анан нике кыйыш керек. Ата-энеси бул жакта прямой эмеден чыгат, мисалы байланыштан. Ошондочу десе уруксат берген алымдарыбыз бар. Анан тaqulu lahuma, аял киши жанагы кат алтырып мынтип айтат. Фуланун бааса илейе яхтубуни. Паланча менин колумду сурап бул катты жөнөтүптүр. Ва тушахидахума фил маджлис, анан ошол жерде аларды күбө кылат. Мына силер күбө болгула. Аннаха завважат нафсаха минху. Мен өзүмдү ошого турмушка бердим деп айтат экен мисал жанагы балага. Ошентсе байланат дейт. Янақиду никахул ахрас. Эми кебирде негизи кебирки адамдар эми сүйлөй албайт. Ахрас деп коет аны. Дудуктар, сакоолор. Ошолордун никеси ишарат менен байланат дейт. Өздөрүнүн тили болот. Ошол тил көрсөтүп туруп жанагы нике байланат. Ида канат ма'луматан муаддиятан ила фахми мақсудики. Эгер белгилүү тил болсо өздөрүндө, анан максатын толук түшүндүрө алса, ичиндеги нерсесин. Бирок бул жерде эгер жазганды билсе ал жакшыраак да. Сүйлөй албайт, бирок жазат, ошол жазганды өтө берет.